Сен менин бүтпөй калган дастанымсың. Түбөлүк жарың Бактыгүл. Түгөйүм менин түбөлүк жарым Искендерге арналат. Эх, кантейин. Сен кеткенден бери ар бир күнүм мен үчүн сыноо болду. Ар бир күнүм түйшүктүү терең ойго салды. Сен жөнүндө эскерүү жасыш мен үчүн өтө оор болуп турат. Мындай күн болоорун күткөн жок элем. Улам жаш өйдөлөгөн сайын бул дүйнө жалган экенин түшүнгөн соң акыры кетээрибизге көзүбүз жетип, бирок бири-бирибизди өлүмгө кыйбай, түгөйсүз калууну каалабай, жараткан кабыл кылса, экөөбүз чогуу бир күнү кетебиз деп айткан дагы күндөрүбүз болгон. Тилекке каршы андай болгон жок. Мага чейин эле сен жөнүндө көптөгөн сенин туугандарың, жакындарың, классташ курсташтарың, жердештериң, досторуң, коллегаларың, сени өтө жакын жакшы билген илимпоздор, коомдук ишмерлер, адабият, маданият жана эл агартуучу өрөөсүндө эмгеги менен бааланып таанылган жана жалпы кыргыз элине таанымал болгон улуу инсандардын эскерүүлөрүн окуп чыктым. Эң кызыгы, баары тең бир кишинин оюн айткандай окшош сезилди мага. Сенин адамкерчилигиңди, боорукерлигиңди, илимге, билимге умтулганыңды, иштермандыгыңды, көп кырдуу талантыңды, элге алымдуулугуңду, ак көңүл, көрөгөчтүгүңдү, шайыр, ачык мүнөзүңдү, анан башкалардан өзгөчөлөнгөн элдик дипломатиялык мүнөзүңдү жана өзгөчө бир бийиктигиңди, баа жеткис сабырдуулугуңду баса белгилеп кетишиптир. Мен аларга толугу менен кошулам. Сен чындыгында так ошондой адам элең. Көрсө сен өтө жөнөкөй, жумшак мүнөзүң менен эле баарын таң калтырып, ат көтөргөз, адамдын алы жеткис оор жүктү көтөрчү турбайсыңбы? Мен аны сезип билчүмүн. Бирок ошондо да сен мени аяп, сыр билгизбей, түйшүктөн алыс кылып, санаар катпай, аяр мамиле кылуучу элең. Мен болсо сага толугу менен ишенип, айткан сөзүңдү, кылган ишиңди дайыма туура көрүп колдочумун. Кандай болбосун, эмне болсо да дайыма жайдары, шайыр, күлкү шаң менен гана жүргөнүң менин эсимде. Талаш тартышты, карама каршылыкты кандай шарт болбосун, дайыма сабырдуулугуң менен, акыл эсиң менен, жумшак тилиң менен гана жеңүүчүсүң. Сени менен пикир келишпегендерди дагы жеке душманыңа айланткан жоксуң. Түшүнгөн кишиге мындай болуш өтө кыйын. Андайга күчтүү эрк, туруктуу, күчтүү мүнөз, акыл эс, көрөгөчтүк, сабырдуу адам гана чыдайт болуучу. Экөөбүздүн башыбыздан эмнелер гана өткөн жок. Баары көз алдымда. Сен мени менен бирге жашаган ар бир күнүбүздү, саатыбызды, жашоонун ачуу таттуу даамын бирге таткан учурларды эстейм. Турмуштун татаал жолун чарчабай, сынбай, бүгүлбөй бирге бастык. Мүдүрлүп чалынып, жыгылган учурларда дагы бири-бирибизди жөлөп таяп, дем берип, күч кошуп өткөргөн күнүбүз эстен эч качан чыкпайт. 51 жыл, ооба 51 жыл чогуу жашадык. Арманым жок. Арманым эле сен кетип, мен сенсиз калганымда гана болду. Аттиң арман, кантейин шумажал сени арабыздан алып кетти. Кудайым кылса кубарың барбы дейт. Айлам канча. Түбөлүккө кайрылбас, кайтып келбес жакка кеткениңе акылым жетип турса да, жүрөгүм менен кабыл алуу өтө
оор болуп турат. Күнүгө сенин сүрөтүңдө, экөөбүз чогуу түшкөн сүрөтүңдү тигилип карай берем. Күндөлүктөрүңдү барактайм, жазган ырларыңды окуйм. Ошентип барактап жатып 1969 жылы өзүң жазган ушундай саптарга көңүлүм бурулду. Эй мезгилдер, мезгилдер, мен силерди бир кубантып өтөрмүн. Сөз кезеги мага келген учурда ак тилегим жалгыз гана ушунда деп жазганыңдай так эле ошондой болду. Сага сөз атасы дагы, сөз кезеги да даана келген учурда арабыздан сени шумажал мезгилсиз эрте сууруп кетти. Көзүңдүн тирүүсүндө баарына бирдей аяр мамиле кылып, камкордук менен дем берип, күч кубат кошуп, кубанткан жаның кокустан кош айтышууга үлгүрбөй, шашылыш арабыздан кетип калып, баарыбызды боздотуп, ыйлатып, ойго салдың. Ага баары күбө. Сени акыркы сапарга узатаарда коштошууга кабар берилбей калса дагы интернеттен уктук деп келгендер арбым болду. Анысына миң шүгүр келтирем. Көңүл айтып, коштошууга келгендердин баарына тең ыраазычылык билдирем. Кантейин, башка аргам жок. Билесиңби, сагыныч кусалык мени менен бирге өмүрүмдүн аягына чейин кала берет. Мен сени эч убакта унута албайм. Сен менин жүрөгүмдүн чогундасың. Жараткан ортобузга накта, таза, тунук махабатты себеп кылып, Кудай өзү экөөбүздү түбөлүккө бирге кошкон. Сенин күндөлүгүңдө дагы минтип жазганың бар экен. Мага 70-жыл менен коштошуу бир топ оорчулукка турду. Себеби мен ушул жылы өзүмдүн өмүрүмдө жаштык кезде жолугуучу сүйүүгө туш болдум. Мени сүйүүгө туш кылган 70-жыл мага абдан кымбат. Бирок 71 жылдан үмүтүм зор. Менимче ушул жыл жашоомдогу бурулуш жылы болушу керек. Деги мен бүгүн шумдуктуудай кубанычтуумун. Сүйгөнүмдүн саатын тагынып отурам. Бакыт Гүлжамал менен кеткен, чоюн агалары менен. Мырзалы Сүйүналы үчөөбүз 70-жылды узатып, 71 жылды тостук. 1971 жылдан күткөнүбүз баардык жакшы нерселер. Бул жыл жакшылыктын жылы болсун. Омин. Искендер Исамидин уулу. 1971 жыл. Сүйгөнүм Бактыгүлдүн сааты боюнча 12 саат 30 мүнөт. Эмесе достор, тос көтөрөлө. Билесиңби Искендер, мен үчүн бул өтө кымбат эскерүү. Мен сага ыраазымын. Өзүң каалап, өзүң күткөндөй эле так ошол 1971 жылы жай мезгилинде 19 июнда биз баш коштук. Ошол үйлөнөрдүн астында мага арнап жазган өтүнүч аттуу ырың дагы бар экен. Макулсуңбу, уурдап кетейин. Бир келтирип сенин эбиңди. Биздин үйдү түбөлүккө үй кылып болуп калчы апакемдин келини. Өзүңдө бир жалгыз өтүнүч, орундалса болбос өкүнүч. Салынып сен аппак жоолукту, болчу мага аппак колукту. Ооба, ошондой эле болду. Апам салган жоолукту 50 жыл сактап, алтын тойдо улуу келиним Нургүлгө ырымдап бердим. Ошентип жылдар өттү. Экөөбүз бактылуу өмүр сүрдүк. 6 баланын ата энеси болдук. Небере, чөбөрө көрдүк. Куда сөөк күттүк. Анысына 1000 мертебе шүгүр. Экөөбүз тең Кудайга ыраазыбыз. Өз балдарыбызга кошуп, ата энесинен эрте ажырагандарды дагы асырадык. Аларга ата эне болдук. Алыстап кеткендерди жакындаттык. Адашып кеткендерди табыштырдык. Ошолордун баарынын башында Искендер өзүң турдуң.
Булар жөнүндө Искендер көзү тирүүсүндө айтчу да эмес, айттырчу дагы эмес. Искендердин эстен кеткис дагы бир мыкты сапатын эскерейин. Качан болбосун, кайсы той болбосун, сөз кезеги келгенден кийин каалоо тилегин айтып бүтүп, аягында сөзсүз ырдачу, дайыма бир гана ырды ырдайт эле. Коңур, уккулуктуу, жаңырган үнү менен. Бул ырды сен 50 жыл ырдап келдиң. Эх чиркин, 50 жылдык алтын тоюбузду өткөрдүк. Тоюбуздун эң акыркысы 2022 жылдын 23 октябрында болду. Дагы 1-2 чакырык калды дечүсүң. Ошондон кийин бир айга жетпей сен арабыздан кетип калдың. Арман Күнай, сезсемчи кетериңди. 50 жылдын ичинде күткөн баардык туугандарыңды, досторуңду, жакшы санаалаштарыңды, чогуу иштешкен коллегаларыңды деги койчу, эч ким исин калтырбай чакырып, өзүң тамада болуп, өзүң табак тартып, бирин калтырбай сүйлөтүп, ар бирин мактап, даңазалап, көңүлдөрүн көтөрдүң эле. Анан тойдо өзүң ырдап, мени менен кол кармашып алып, залды тегерете басып, ушул ырды жаңырта тынбай ырдап жаттың. Көрсө, ал мени менен, элиң менен коштошуу болгон турбайбы? Аттың арман, аны ким билди? Иши кылып сен башкача, өзгөчө адам элең. Атайлап сага берилген миссияң менен келип, аны толугу менен аткарып кеткендей болдуң. Сенин так ошондой адамдык касиетиң көп нерселерден чогулуп, түптөлгөнүн баса белгилеп кетким келет. Ага себеп ата тегиң, чөйрөң,
далалатың, алдыга койгон максатың, өжөрлүгүң, тайманбастыгың, эмгекчилдигиң. Мунун баардыгы курулай айтылган сөз эмес. Буга далил өзүң мындан 9 жыл мурда негиздеген Мугалим журналына сени билген жакын адамдарыңдын жазып берген эскерүүлөрү. Бул эскерүүлөрдү улантуу келечектин иши. Кудай буйруса уланат. Искендердин кыялдануусу, алдыга койгон максаттары көп эле. Ар бир кыялдануусу, максаты, тилеги жеке эле үй бүлөсү үчүн эмес, жалпы элге арналчу. Дайыма балдарына айтаар эле: жараткан жалпы элге берсин, эл ичинде бизге берсин деп. Акыркы 1-2 жылдын ичинде ой толгоого батып, Бурана музейинин тегерегине тарыхый этнокомплексти курууну кыялданып жүрдүң эле. Ал идеяны өзүнүн жердеши, досу, кыргыз эл сүрөтчүсү Маратбек Шарафеддинов менен биргелешип иштеп чыгышмак. Тилекке каршы ал тилегине жетпей калды. Жетпей калган ой тилектерине келечекте балдары, неберелери жетер деп Кудайдан тилеймин. Уул кыздарына татыктуу тарбия берип, үлгүлүү ата, ошондой эле эң мыкты чоң ата, таята болду. 15 ноябрь 2022 жыл. Бул күн менин да, неберелерибиз Аскар менен Акбардын дагы эсинде түбөлүккө калды. Ошол күнү Искендер, мен 2 неберем болуп Токтоболот Абдумомуновдун «Абийир кечирбейт» аттуу драмасын көргөнү театрга бардык. Театрдан таанып билген адамдар менен чогуу сүрөткө түштүк. Неберелерин тааныштырып, бири Кытайда, бири Италияда окушат деп сыймыктануу менен айтты. Театрдан чыкканыбыздан кийин Искендер неберелерине кайрылып: «Түшүндүңөрбү?» деди эле. «Ооба ата, түшүндүк» дешти. «Биз жаш кезибизде силердей студент чагыбызда бул спектакльди көп ирет көргөнбүз. Биз өңдүү жаштар Абийир кечирбейтти көрүп, андан сабак алып, тарбияланып чоңоюшкан» деди. Анан кыскача драматург Токтоболот Абдумомунов жөнүндө быйыл ал кишинин 100 жылдыгы өтүп жаткандыгын неберелерине айтып берди. Абийир кечирбейт, адам абийири тууралуу, ушак айыңдын айынан бузулган уя, кыйраган турмуш, талкаланган тагдыр жөнүндө баяндалган драма экенин баса айтып түшүндүрдү. Акырында көрдүңөрбү бузуклар кандай экенин? Сүйүүңөргө бек болгула, мага окшоп адналүп болгула деп мени карап күлүп койду. Ошол күндөн бир күн өткөндөн кийин 17 ноябрь 2022 жылы колумдан учкан куштай болуп, жадырап жайнап туруп, кош деп айтууга дагы үлгүрбөй учуп кеттиң. Аттиң арманым-ай. Искендер эмгегин элин арнады, жаштарга билим берди, артында өчпөс из калтырды. Улуттук университетке студент болуп кирип, ректорлук кызматка чейин жетип, ардактуу пенсияга чыкты. Пенсияга чыккандан кийин да өзү сүйгөн педагогдук кесибин улантып, Кытай Эл Республикасынын Үрүмчү шаарындагы педагогикалык университетинин атайын чакыруусу менен барып, 2015 жылдан 2017 жылдары иштеп келди. Мен небере кызым магистратураны бүтүп алсын деп Бишкекке кудагыйга таштап кеткен 1 жашка толо элек баласын Үрүмчүгө алдырып карап бердим. Ошондо мага мындай ой келди: небере баккан эч нерсе эмес экен. Чөбөрө көрсөк Кытайга чейин кубалап барып бактырат тура. Аман болушсун. Искендер өзү сүйүп барктаган улуттук университетке 50 жылга чукул ак кызматын өтөдү. Анын кылган эмгеги жогору бааланып, мындан 14 жыл мурда өзү негиздеп, түзүп кеткен педагогика институтуна Искендердин ысымы ыйгарылды. Университеттин жалпы жааматына өзгөчө ысымды ыйгаруу боюнча демилге көтөргөн педагогика институтунун коллективине үй бүлөбүздүн атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Искендерди Искендер кылган
Хоттуу университетинин коллективи. Искендер жөнүндө айта берсем сөз бүтпөйт. Өмүрүм өтө өткөнчө айта берем. Искендердин баскан жолу жаштарга сабак болсун. Искендер Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер, педагогика илимдеринин доктору, профессор, тубаса педагог, мугалим. Мен Искендер менен сыймыктанам. Сен менин эсимде түбөлүккө жашай бересиң. Кош эми, кош бол менин асыл жарым. Эгиз эмес, эгизден да жакынымсың. Мен сени түбөлүккө эстеп жүрөм. Сен менин бүтпөй калган дастанымсың. Кош бол, жаткан жериң жайлуу болсун. Жаратканым бейиштин төрүнөн орун берсин.